Жаңылықтар қызматы өз ішін ұлантады. Түз эфирде Гундарек, студияда Расул Балышбаев. Саламатсыздар ба. Президент Алмазбек Атамбаев шайлоолор жана референдумдарды өткөрүү боюнча борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекованы кабыл алды. Жолошуда мамлекет башчысына өлкөдө шайлоо системасын өркүндөтүү, андан тышкары өткөн жылы шайлоо процессин өткөрүүдө аныкталган кемчиликтер менен шалаакылыктарды жоюу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берилди. Нуржан Шайылдабекова мурдагы тажрыйбаны изилдеп чыккан Боршайком заманбап технологияларды колдонуу менен шайлоолорду уюштуруу жана өткөрүү сапатын андан ары арттыруунун натыйжалуу чараларына токтолду. Мамлекет башчы өлкөдө шайлоо системасын өркүндөтүү маанилүүлүгүн айтуу менен Боршайком таза шайлоолорду өткөрүүдө атаандаштык шарттарды камсыздоо үчүн бардык зарыл чараларды көрүүгө тийиш экенин белгиледи. Аларча көмөк чордону жаңыланып кеңейтилди. 20 чакырымды түзгөн аба чуалгылары да тартылып, аталган энергетикалык объект Гемин көмөк чордону менен байланышты. Курулушту азербайжандык компания жүргүзгөн, жаңылоо иштерине 4 миллион 800 миң доллар жумшалды. Бул эмне берет? Эң негизинен ушул мурун эгерде баягы энергетикада авария болуп же ошол ремонт компания учурунда ушул линиянын баарын өчүрүшкө туура келсе, бүгүнкү күнү ушул аларча менен кеминде өзүнчө байланыш кылып же тескерисинче аларча менен Фрунзени байланыштырып койсо болот. Ошондо ушул Бишкектин ушул батыш жагындагы анан кийин Чүйдүн ушул чыгыш жагындагы бүт электр камсыздоосун негизинен жакшыртуу максатында курулган объект. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков жумушчу жыйын өткөрүп, анда өкмөттүн 2016 жылга карата иш жыйынтыгы боюнча отчетунун долбоору талкууланды. Министрлер кабинетинин ишмердиги өлкөнү туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук стратегияда белгиленген приоритеттүү жана узак мөөнөттүү долбоорлорго багытталып, андан сырткары ишеним жана биримдик программасынын алкагындагы жумуштарды ишке ашыруу болду. 2016 жылы өлкөдө экономикалык өсүү 3,8% түздү. Өкмөт башчы Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө болушу эмгек мигранттары үчүн жагымдуу шарттарды түзүп, ишке орношуу жана социалдык шарттарынын жакшырышына өзгөчө пайда келтиргенин белгиледи. Отчет 10 апрелге чейин жогорку кеңешке жөнөтүлөт, ал жерден фракция жана комитеттерде каралып, андан кийин пленардык жыйынга чыгарылат. 15 майга чейин отчетту беришибиз керек жогорку кеңешке. Бул боюнча биздин аппарат экономика министрлиги чогуу иштеп, мына бир топ жакшы окутууларды өткөрүштү, кеңешме өткөрүштү, жакшы алып барышты. Ошонун негизинде мына отчетту жаңы формат боюнча отчетту даярдадык. Ош эл аралык аба майданында жаңы аэровокзал пайдаланууга берилди. Анын ачылышына премьер-министр Сооронбай Жээнбеков катышты. Аэропорттун кабыл алуу аймагы 5000 чарчы метрден 7160 чарчы метрге чейин кеңейип, саатына 600 адамды тейлөөгө шарт түзүлдү. Буга чейин аба майданда саатына 450 адамды гана тейлөөгө мүмкүн болчу. Өкмөт башчы Кыргызстан Борбор Азиянын ортосунда жайгашкандыктан эл аралык транзит жаатында зор мүмкүнчүлүгү бар экенин белгилеп, муну туура пайдалануу экономиканын өнүгүүсүнө зор салым кошот деди. Ал үчүн аба, темир жол жана унаа жол инфраструктурасын өнүктүрүү зарыл. Ошондой эле өкмөт башчы, биз келечекке чоң максаттарды койдук. Улуу Жибек жолунда Кыргызстан туристтик инфраструктуралык мүмкүнчүлүктөрү менен дүйнөгө белгилүү болгон негизги өлкөлөрдүн бири болуп калууга тийиш. Ош Улуу Жибек жолунун тарыхында өзгөчө ролу бар. Ошондуктан анын тарыхый маанисин жандандырыбыз зарыл, деди Жээнбеков. Премьер-министрге Жалал-Абад, Баткен аэропортторун модернизациялоо боюнча долбоорлор дагы көрсөтүлдү. Биз ушул мүмкүнчүлүктү кайдан пайдаланып, коңшу мамлекеттер менен өтүш жолдорду мына буйруса 2 жылдан кийин толугу менен бүтүп, кыргыз мамлекети транзиттик мамлекет болот деп кааласа, абдан көп көңүл буруп, каражаттарды бөлүп, биз бир эле Ош аэропортуну Бишкек эмес, ошол Исфана, Баткен, Жалал-Абад, Каракол мына аэропортторундагы ушундай шарт түзүш керек. Мына азыр Тамчы аэропорту буюрса бүтүп калды. Азыр чоң самолеттор мына келип конуп атат. Муну менен биз өзүбүз ошол аэропорттун жанына жайгашкан шаарларды, региондорду өнүктүргөнгө толук шарт түзүлөт.
Мамлекеттик жеке өнүктөштүктүн алкагында учурда 13 долбоор боюнча активдүү иш жүрүп жатат. Экономика министри Арзыбек Кожошевдин айтуусунда бул саламаттыкты сактоо, унаа жана шаардын инфраструктурасын жакшыртуу, спорт жана жалпы эле социалдык тармак багыттары боюнча долбоорлор. Мамлекеттик жеке өнүктөштүк боюнча алгачкы кол коюла турган келишим бул саламаттыкты сактоо тармагы боюнча. Бул долбоорлорго ылайык Бишкек, Ош жана Жалал-Абад шаарында гемодиализ борборлорун ачуу каралууда. Бирок азырынча бул долбоор иштелип жатат. Экономика министринин пикиринде мамлекеттик жеке өнүктөштүк мамлекет менен жеке сектордун кызматташуусунун куралы. Тактап айтканда, мамлекеттин каржылык мүмкүнчүлүгү жетпеген ири долбоорлорду ишке ашырууга жеке инвесторлорду тартуу. Мамлекет жеке өнүктөштүү механизм бул. Бүгүн баштасаң эртең кете турган иш жумуш эмес экен да. Биз негизи базовый мыйзамды 12-нчи кабыл алганбыз. Мындай институциональный механизмди коет. Ошону ким реализациялап? Агентство прямых инвестиций деп экономика министринде 14-нчү жылдын сентябрында. Бул ошону ача турган мындай институт пайда болот. Талас шаарында апрель курмандыктарын эскерүү митинги өттү. Алгач борбордук аянтта баатырлардын элесине арналган эстеликке гүл чамбарлар коюлуп, Куран окулду. Андан соң чогулгандар 7 жыл мурунку 7 апрель өлкө тарыхы үчүн унутулгус эң оор күн болгонун эскеришти. Үй-бүлөлүк башкарууга каршы туруп, элдин таламын талашкан алгачкы толкундоолор 6 апрелде Талас жеринен башталып, акыры адилетсиз бийликти оодарууга жол ачканын митинг реквиемдин катышуучулары бир ооздон билдирди. Бул элдик инкылапта таластыктар 14 эр азаматы менен кош айтышкан. Биз бул күндү эч качан унутпашыбыз керек. Дайыма ал артыбызды кылчайып, кандай жашоо болду эле, кандай алдыңкы биздин Кыргызстан чыгаан уулдары курман болду эле, кийинки жашообузду дагы кандай кылып жашаш керек деген өзүбүзгө суроо берүү менен ушул керек деген биз өңүттө ушул 7 апрелди кызыл календарь кылуу боюнча демилге көтөрүп, ошол бүгүн ишке ашып отурат. 7 апрель элдик инкылапты 2002 жылдагы аксы жана 2005 жылдагы март окуяларынан ажыратып кароого мүмкүн эмес. Мындай пикир Жалал-Абад облусунда өткөн элдик революциялар жана жыйынтыктар деп аталган илимий конференцияда айтылды. Иш-чарага тарыхчылар, студенттер, облус башчылары жана апрель окуясынын каармандары катышты. Конференцияда илимпоздор апрель окуясы жана буга чейинки болуп өткөн элдик революциялардын тарыхый орду тууралуу доклад окушту. Ошондой эле конференция катышуучулары бийликти мыйзамдуу жол менен алуу жана мыйзамдуу жол менен өткөрүп берүү маданияты өлкөдө орун алышы керектигин баса белгилешти. Ал эми 7 жыл мурунку каргашалуу апрель окуясында Жалал-Абад облусунан 9 эр азамат каза болуп, 97'си жаракат алган. Мына 2005 жылдагы март инкылабынан кийин бир топ талаптар аткарылбай, элдин мүдөсү ишке ашпагандыгына байланыштуу. Ошондой эле талаптар менен 2010 жылдагы 7 апрелдеги окуя келип чыкты да. Албетте, сөз бул эми мында караганда тарыхтагы бир кыска убакыт. Ар кандай тарыхый окуя ал келечекте өзүнүн орду бар окуя. Ошондой окуялар келечекте кайталанбасын деген сабакты алышыбыз керек. Мындан кийин ошол бизге тынчтык керек, жөн гана билим аркылуу гана биз көптөгөн жакшы нерселерге жетиш алабыз. Нарын шаарында дагы мындан 7 жыл мурунку адилетсиз бийликтин аткан огунан шейит кеткен апрель баатырларын эскерүү митинги болду. Анын катышуучулары а дегенде ушул кандуу окуялардын каармандарынын эстелигине гүл чамбарларды коюшту. Эскерте кетсек, өз көмөчүнө күл тарткан бакиевчилерге алгачкы нааразычылык дал ушул Теңиртоо жергесинде байкалып, 2010 жылдын 24 февралында электр энергиясына баалардын көтөрүлгөнүнө каршы ири пикет өткөрүлгөн. Бирок анда эл талабы орундалбагандыктан туура 2 айдан кийин облус бийлиги карапайым калктын колуна өткөн. Ушуга удаа эле өлкө борборунда да үй-бүлөлүк бийлик кулатылган. Бирок ал кырчындай жаш 87 жигиттин өлүмү менен коштолуп, анын 26'сы нарындык жаштар болгон. Андыктан апрель окуясы жалпы теңиртоолуктар үчүн өзгөчө мааниге ээ. Анткени менен аларды ошол кыйчалыш учурда мародерлук жана баскынчылык менен алектенишкен айрым саясатчы сөрөйлөрдүн жоосун жоруктары кыжаалат кылууда.
Ушол элдин баарынын тен көксөгөн максаты Бакиевди жоготуп, жакшы жашоого Кыргызстанды алып келүү. Ошол чоң максатты ээлеп, элдин жүрөгүнөн үлүш алып, баардыгы тең ошонун негизинде өзүн жанын аябастан, канын аябастан ошол площадка барып, окко учуп, канчалаган үй бүлө жетим жесир калышты. Апрель элдик революциясынын 7 жылдыгына карата өтө турган иш-чаралардан улам 6-7 апрель күндөрү милиция күчөтүлгөн тартипте иштейт. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Алдын ала профилактикалык ыкчам издөө иш-аракеттерин жана коомдук саясий кырдаалдарга жол бербөө үчүн ыкчам штаб түзүлдү. Мындан сырткары шаардык ички иштер башкармалыгы адамдар көп жүргөн аймактарда ар кандай шектүү жана белгисиз буюмдар байкалса, аларга тийбей милицияга кабар берүү керектигин эскертет. Ошондой эле бир катар көчөлөр жабылат. Апрелдеги иш-чаралардын жүрүшүндө айрым борбордук көчөлөрдөгү кыймылдарга чектөөлөр коюлат. Тактап айтканда, Киев көчөсү, Чүй көчөсү, Толок Молдо көчөсүнүн Эркиндик бульварына чейин, Эркиндик бульвары Чүй проспектисинин Киев көчөсүнө чейин. Ошондой эле Фрунзе көчөсүнүн түштүк багытка карай Разаков, Орозбеков, Панфилов жана Эркиндик бульвары менен унаалардын жүрүшүнө чек коюлат. Башка кабарлардан 15 майдан тарта Кыргызстандын бардык аймактарында аналогтук эфирдик телеберүүлөр өчүрүлөт. Санариптик эфирдик, спутниктик интернет жана кабелдик теле көрсөтүү гана калат. Бул туурасында маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Айнура Темирбекова Ош шаарынын активдери менен болгон жолугушууда айтты. Темирбекованын айтымында бул тарыхый күнгө карата республиканын аймактары дээрлик даяр. Алсак, Ош облусунда 484 айыл болсо, анын 378 айылы радиорелейлик станция менен камсыз болгон. Сигнал өтпөгөн 106 айылда учурда изилдөө иштери жүрүп, санариптик теле чагылдыргыч орнотулчу жерлер такталып жатат. Облустагы автоматтык теле радио чагылдыргычтар менен камсыз болгон айылдарды бүгүнкү күндө 73.7% түздү. Радио релейлик станциялардын түштүк башкармалыгынын карамагында 30 радио релейлик станция болсо, анын 12 Ош облусунда жайгашкан. Көп айткан ошо эмне үчүн катып калып атат сигнал. Мисалы, областтык центрде байкадым кече отуруп, социалдык пакетке кирген телеканалдар жашынакай көргөзүп атат, а менчик каналдар катып атат. Мунун себеби менчик каналдар жанагы линия по доставке телевизионного сигнала курула элек. Мамлекеттик жана социалдык пакетке кирген каналдарга биз куруп бергенбиз. Телеканалдын жабдууларын жаңыртканбыз, передатчик жаңы болду. Аларда Бишкекте Ак Элбирстин тукумун коргоо боюнча тегерек үстөл уюшулду. Анда номер 78-нчи мектеп гимназиясынын окуучулары бул жаныбар тууралуу кенен маалыматтарды алышты. Ошондой эле жаратылыш тазалыгынын символу болгон Ак Элбирстин сүрөтүн тартуу сынагы өтүп, окуучулар аларды кантип коргоо керектигин сүрөт аркылуу чагылдырышкан. Эскерте кетсек, Кыргызстан элбирстер көп жашаган өлкөлөрдүн катарына кирет. 2013 жылдагы маалыматка таянсак, өлкөдө 307 элбирс бар экендиги такталган. Албетте, биздин мектепте өткөрүлгөн сүрөт конкурсунун жыйынтыгы, анан докладтардын жыйынтыгы дагы ушул жерде жакшы деген докладтарды бул жерге чыгарып, ушул 4 темадагы докладтар бирде окулуп, балдарга дагы бир сыйра ушу Ак Элбирстин коргоо максатында балдарга маалымат берилди. Биз ушул жаныбардын азыркы учурда өтө азайы коркунучунда болгондугуна байланыштуу биз аларды коргоого, сактоого азыртадан кылышыбыз керек. Себеби дүйнө жүзү боюнча болгону гана 5 000 гана элбирс калган баалуу ыйык жаныбарыбызды кийинки муундарга өткөрүп беришибиз керек. Бүгүн Кыргызстанда дене тарбия жана спорт кызматкерлеринин күнү. Майрамдын урматына 6-7 апрель күндөрү Бишкектеги Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо ар кандай спорттук мелдештер өттү. Иш-чарага армрестлинг, волейбол, гера көтөрүү, ошондой эле кичи футбол, жеңил атлетика, теннис, тогуз коргоол, шахмат жана башка оюндар кирген. Ошондой эле жалпы республика боюнча ар кандай массалык спорттук иш-чаралар уюштурулду. Сиздер жаңылыктарга назар салдыңыздар, биздин кабарчылар окуялардын мындан аркы өнүгүшүнө көз салып турат. Ал эми жаңылыктардын жыйынтыкталган топтому менен саат 21:00 Алатоо маалымат программасынан тааныша аласыздар. Кечиңиздер жагымдуу маанайда улансын. Саламатта болуңуздар.